Жарым жыл мурун айткам тууган. Булар болбойт тууган. Булардын билими дагы, тажрыйбасы дагы, акылы дагы жетпейт деп айткам. Бул мен Ташиевди айтып кеткеним эмнеде? Бул Ташиев илгертен бул коррупционер туугандар. Бул ошол Бакиевдин малында МЧСде иштеп жүргөндө буга иш козголгон. Анан кийин мына эки дөпөраз келип биздин жерибизди каалагандай калчалдап, керек болсо кабелдер ачып берип, керек болсо кемпир абаттарыбызды берген. Булар ошол жерде ошондой болуп туруш керек. Себеби Ташиевдин контрабандасы өтүп туруш керек. Ташиевдин бензини, соляркасы. Ошо Ташиев мисалы 2012-жылы Ак үйдү басып алам деп, Садыр Жапаров каланбау Ак үйдү кашасын аттап, шымдарын жыртып, түрмөгө түшүп, биз жарым жылда отуруп туугандар. Аз келген соң Атамбаевга кат жазып, психбольницага учетко туруп, Ташиев түрмөдөн ошентип чыккан туугандар. Ким эсинде бар? Мына эки дөпөрасты бийликтен кетириш керек, мындай айтканда. Колунан келбейт экен чек ара маселесин чече албай койду. Бул кечеги протокол 39 боюнча биздин мына мыйзамсыздардан талап кылып туруп, ошону эл кыргыз элине көрсөтүш керек. Мен ошол Ташиевге кайрылып кетем. Ошол протоколду элге жарыяла. Эмне протокол, эмне жөнүндө болгон. Ошол боюнча анан ошол Варух анклавына туугандар. Коридор ачып берем деп атат азыр. Ошол жолду статусун карайт деп атат. Бирок мен сизге бир нерсе айткым. Биздин Өзбекстанда биздин анклавыбыз бар. Ким эсинде бар, ким эсинде жок. Андижан областында Барак деген биздин анклавыбыз бар. Өзбекстандын саясаты кандай? Өзбекстандын саясаты мындай. Ошол Баракта жашаган жарандарыбызды ошол Өзбекстанга өтүп жаткан чек арадан кислородун жапты. Биздин Кыргызстандын аргасыз кылып туруп мамлекетти, биздин башчыларды ошол анклавды Баракты башка жерден жер берип туруп, Кыргызстан башка жерден жер берип туруп, ошол анклавды бизден алып койду. Биз деле ошондой саясат жүргүзсөк болот болчу, бирок биз эмнегедир ошол саясатты жүргүзгөнгө эрк жетпейт. Политический, орустар айткандай, политический воля жетпейт. Себеби азыркы турган мыйзамсыздардын деңгээли жетпейт турган. Булардын ошол жерде кызыккан жерлери бар. Ошол жерде Ташиевдин бизнеси турган. Биз айтып атпайбы, солярка, бензин, мазут деп кечеги Темирлаев айтып чыккан 2 күндө 37 миллион прибыль тапты деген, ошол жерде мына контрабанда, ошол жерде местный мафия, ошол жерде көп роль ойнойт туугандар. Эми чек ара маселесин кантип чечеби деген суроо жаралат туугандар. Чек ара маселесин чечиш оңой эле. Бул карапайым элдин балдары чыгат дагы, мына эки дөпөрасты бийликтен кетириш керек, мындай айтканда, колунан келбейт экен иштеке. Чек ара маселесин чече албай койду. Буларды биз не дейбиз, ишеништен чыкты да. Ишеништен чыккандан кийин бул ишеништен чыккан адам бийликте башчы болуп иштей албайт туугандар. Эми мыйзамсыз болсо да. Мен кыргыз элинин патриот жигиттерине кечегенде кайрылдым туугандар. Баткенге барыш керек. Ошол жерге баягы Чоркуктан кирген, Кыргызстанга кирген чек араны пост коюш керек. Анан Варукка кирген жерге пост коюш керек да. Бизде жесткий контроль кылып туруп, ошол 40 миң жаран, Тажикстан жаран жашаган Варукка конкретно коюп туруп, условия мындай контролду. Ошондо Тажикстан Республикасы өзү келет туугандар. Өздөрү чөгөлөп келет ошо Варуктагы жолду. Оларга жолдун кереги да жок туугандар. Бул жерде биздин азыркы мыйзамсыз турган башчылар өздөрү кызыктар ошол жерде ошондой жол беришчи. Себеби туугандар, бул жерде контрабанда, наркотрафик, международный мафия деп коет бул. Бир эле Кыргызстан эмес, ал жерде Тажикстан, Өзбекстан, Казакстан, Россия, ошол жерде мафия, ошол 5 мамлекеттин мафиясы ошол жерде кызыктар туугандар. Бул деген нерсе туугандар. Эмнеден ушул нерсе пайда болду? Булар протокол баягы 275 метр боюнча протоколду өздөрү козгой берди дагы. Адахан Кимсанбаевди 2 жума прокуратурага чуркатты. Бир жагынан ушуларга булар ошол биздин саясатты булар карап отурган да туугандар. Анан ошол карап отурганда анан эки билимсизди көрдү, коенек, коркок,
колунан эчтеке келбейт, деңгээли төмөн булардын. Анан Рахман дагы бул жерде ойноп койду. Эми кыргыз элин ушинтип коркутсам болот экен. 44 жараны өлтүрүп койду, унчукпай калып кетти. Керек болсо кечирим сурады Ташиев, керек болсо официалдуу визит менен Садыр Жапаров мага келди деп булар көнүп калды. Көнүмүш адат болуп калды. Эмичи? Эми булар ушинтип эле кыргызды коркутуп канчалаган жерлерибизде эми булар тартып алганга аракет кылат. Бирок кыргыз эли туугандар, кыргыз эли, мен сиздерге айтып кетейин. Кыргыз эли ушул малга чейин чөгөлөп келген эмес, бул тажик элинечи. Бирок мына эки дос кыргыз элин чөгөлөтүп койду туугандар. Буну да моюнга алышыбыз керек. Бирок ушул деңгээлге жеткизген элди да күнү туугандар. Мына колуңар менен чаап жүрүп ушул акыбалга келтирдиңер туугандар. Ушу мен айтканмын, 1,5 жыл мурун айткам тууган. Булар болбойт туугандар. Булардын билими дагы, тажрыйбасы дагы, акылы дагы жетпейт деп айтканмын. Бул мен Ташиевди айтып кеткеним эмнеде? Бул Ташиев илгертен бул коррупционер туугандар. Бул ошол Бакиевдин малында МЧС'те иштеп жүргөндө буга иш козголгон. Эсиңиздерде барбы? Карамыкта баягы чоң алайда жер титереп канчаладан үйлөр курап койгону, ошол үйлөрдү куруп берем деп МЧСке акча бөлүнгөн. Ошол жерде элдер үйсүз калса, ошолордун ырыскысын жеп Ташиевге иш козголгон. Ким эсинде бар? Мына туугандар, чындыкты айтсаң чычалашат. Чычалабагыла туугандар. Мени жаман көрбөгүлө. Мен болгон окуяны тарыхта айтып коюп атам бул жерде. Менде мен өзүм кошуп сүйлөгөн сөзүм жок бул жерде туугандар. Менин бир эле нерсе күйдүргөн нерсеси туугандар. Ошо Ташиев мисалы 2012-жылы Ак үйдү басып алам деп, Садыр Жапаров талантмоо Ак үйдү кашасын аттап, шымдарын жыртып, түрмөгө түшүп 1,5 жылда отуруп туугандар. Az келген жыл Атамбаевга кат жазып, психбольницага учетко туруп, Ташиев түрмөдөн ошентип чыккан туугандар. Ким эсинде бар? Ошону мен дагы бир сыйра эскертип кетейин туугандар. Анан экинчиден кечегиндеги окуялар туугандар. Эми ушул биздин акындарды булар куугунтук кылып, кыздарыбыздын төшөгүн пайлап, тешигин пайлап, видеолорго таткандыгы ошол Манайды кыргыз оюн ошол чек ара маселесине өткөзүп булар может өздөрү сурангандыр туугандар. Ошол Рахман, Иманалы Рахмандан өздөрү суранышы мүмкүн, диктатордан. Ушинтип кичине войнушка ачып коелу, бул деп туруп ушинтип азыр анан ушул проблеманы протокол 39 менен анан проблеманы чечип коебуз деп. Ошол жерде булардын өзүнүн кызык жерлери дагы бар туугандар. Анан дагы бир вариант туугандар. Бул жөндөн жөн болгон жок туугандар. Бул баягы бизде бар темир жол курулат деп атпайбы беле? Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолу курабыз деп туруп кечегинде Садыр Жапаров сөз сүйлөп койду эле. Бияктан башка мамлекеттин башчылары, мында ачык эле айтайын, Орусиядагы башчысы ошону биздин Кыргызстандан темир жол өтпөш керек деп туруп ошого да кылышы мүмкүн. Ошол вариант да бар туугандар. Мен эми жеке оюм, бул менин жеке оюм. Анан биздин сабатсыздарды билет да, буларчы жүрөгү коян экенин билет да, кичине войнушка ачып коюшу да мүмкүн. Бирок биз чек ара маселесине келгенде туугандар, биз кылдат менен ар бир сөздү сүйлөгөндө ойлонуп, ар бир метр жерди биз баягы распродажа кылбай туугандар. Бул ошол эле Ташиевдин же Садыр Жапаровдун чоң атасынан, чоң энесинен калган жер эмес. Бул Кыргызстан мамлекетинин жери, бул кыргыз элинин жери, бул ата бабалардан кылымдардан бери калып келген бизге мурас. Анан кийин мына эки дөпөраз келип биздин жерибизди каалагандай калчалдап, керек болсо коридор ачып берип, керек болсо кемпир абаттарыбызды берген, буларга эч ким укук берген жок биринчиден. Ошон үчүн туугандар, мен сиздерден суранып кетем. Патриот жигиттерден, активист жигиттерден туугандар, келиңиздер да биригели да ынтымактуу болуп туруп, чек ара маселесин бир жолу чечкенге аракет кылалы. Азыркы протокол 39-ду элге жарыяласын, жокко чыгыш керек. Ушул боюнча протокол боюнча иш козголуш керек Ташиевке туугандар. Анан баягы Кара Суудагы мен 100 гектар жерди бербейм билбей деген ошондой болуп калды деп атам мен туугандар. Ошондой билбей берип берген жерлерди биз карап чыгышыбыз керек. Бул эми адам айта берип, кайта берип түшүнбөй деле калдым. Бунун керек болсо кечеги иниси Шайыр Ташиев деген укпай койду го туугандар. Анан бир тууган иниси укпаган адамды Ташиевди ким угат анан туугандар? Бунун сөзүн 10 жолу укпайт эч кимчи. Эми мен ошентип ойлоп калдым.
Если иниси укпагандан кийин, значит, бул кишинин кыргыз саясатында орду жок деп ойлойм. Себеби мындай деңгээлде иштеген адам Кыргызстанды туңгуюктан алып чыкпай эле кайта экинчи туңгуюкка алып түшүп коюшу мүмкүн туугандар. Ошон үчүн мен сиздерге кайрылып кетем. Анан туугандар, эмне үчүн бизде Кыргызстан мамлекетинде саясатыбыз майдаланып кетти туугандар? Себеби майдаланып кетти дегеним ушул деңгээлде түшүп калдык, ниже плинтусга түшүп калдык. Себеби бизди мыйзамсыз ажоонун деңгээли ошол болуп атат. Азыр булар ошо ниже плинтусга түштү дегеним туугандар. Булардын эргешип атып, мына Орозай Нарматованын мандатын алышты. Ушул бир суроо жаралат да туугандар. Кыргызстанда 6,5 миллион элди башкарган адамдын деңгээли ошо Орозай Нарматовага чейин түшсө туугандар, значит биздин саясат майдаланды, вообще майдаланып кетти. Мындай айтканда көчөнүн саясаты болуп калды. Ошон үчүн биз саясатты өз жогору саясатка чыгарышыбыз керек кайта. Ошол чыгарыш үчүн бизге тажрыйбалуу, инсаптуу, билимдүү, сабаттуу адамдар келсе, биздин саясатыбыз көтөрүлөт. Анан ушинтип Орозай Нарматованын деңгээлине түшпөйт. Себеби кыз балага эргешип ошонун мандатын алып, булар сүйүнүп отурат туугандар. Мына Орозай Нарматовадан мандатты алдык, ишти козгодук депчи. Ошо деңгээлге түшпөшүбүз керек. Эми биз азыр мындай болуп калды да, ар бир нерселерге мурдуларын тыгып, эми баягы төшөк маселесине келгенде деле баягы ошол деңгээлге түшүп атпайбызбы? Эми скрытый камераларды коюп, ким менен жатып атканын, ошол деңгээлге түшпөшүбүз керек. Мамлекет деңгээл бул башка деңгээл туугандар. Анан мен сиздерге айтып кетейин туугандар. Эмне болот? Эмне менен аяктайт биздин саясат? Азыр биздеги карапайым элдин баласы деле саясатка кирип кетти, кемпири деле кирип кетти, чалы деле кирип кетти, баардыгы кирип кетти да туугандар. Ушул нерсеге апарбаш керек болчу. Элди саясатка киргизбеш керек болчу. Эл өз тиричилигин кылып, элдин продуктасы арзан болуш керек эле, тиричилиги арзаныраак болуш керек эле, ГСМ арзан болуш керек эле, бирок ошол деңгээлге түшүрүп койдук туугандар. Эми бул деңгээлден көтөрүш үчүн эмне кылыш керек? Бизге татыктуу, тажрыйбалуу, билимдүү, сабаттуу инсан келип президент болуп берсе, биздин саясатыбыз көтөрүлөт. Ача-пача деген саясаттан көтөрүлүп кетебиз. Унутабыз ошо мына ниже плинтусга түшкөн саясатыбыздан туугандар. Ошон үчүн туугандар, эми булардын саясаты ушу менен бүтөт, эки достун саясаты. Булар мындай айтканда хромая утка туугандар. Хромая утка дегеним туугандар, булар бизде эмне үчүн мен хромая утка? Бул эки достун бийлиги кош бийлик болуп калды. Кыргызстанда кош бийликтин тагдыры аягы эмне менен бүткөн? Мына мисалы бир эле мисал Жээнбеков Атамбаев. Ошо эле биздин жаныбызда жашаган соседибиз Казакстанда эмне менен бүттү? Токаев, Назарбаевдин бийлиги, кош бийликтер. Мына өзүңүздөр мындай көрүп турасыңыздар. Эмне менен аяктаганын көрүп турасыздар. Канча деген адамдар өлүп кетти Казакстанда. Кыргызстанда эмне болду? Кыргызстандагы канча деген саясатчылар садага чабылып кетти. Ошол Жээнбеков менен Атамбаевдин ортосундагы мына кош бийликтин айынан туугандар. Ошон үчүн илгертен бизде тарыхта жазылган туугандар. Кош бийлик Кыргызга жарабайт деп. Мисалы атасы келип, баласы келип атасынын башын чаптырган, атасы келип, баласынын башын ушундай. Бул илгертен ушундай болуп келген туугандар. Бул деген ханда ушундай баягы саясатта ушундай болгон туугандар. Мисалы ушу бир эле баягы великолепный векти карасаңыздар туугандар, кайсы бийлик келбесин, кайсы хан келбесин, кайсы султан келбесин туугандар, бүт туугандардын баштарын баардыгын алдырткан туугандар. Себеби эмнеде? Кош бийлик болгон эмес. Болтурган эмес кош бийлик. Кош бийлик болсо ушинтип аталабыз, боткобуз чыгып жүрүп калабыз, көрдүңүздөр. Булар деле биз мына активисттер жарандарга кайрылып кетейин, мына активисттер, мына укук коргоочуларга айтып кетейин. Азыркы кош бийлик эмне менен аяктайт? Азыркы билимсиздердин саясаты эмне менен аяктайт? Булар жакынкы арада өздөрү өз ыктыяры менен кетет туугандар. Эми Садыр Жапаров жөнүндө айтып атам. А Ташиевдин тагдыры, Сталиндин тагдыры туугандар. Бул киши камалат, эми Кудай сактасын, өмүрү узун болсунго, бирок бул киши өтө эле өз чегарасын ашып, аша чейбейт өтө эле көп жерден. Себеби карапайым элдин баласын кармап, мына Жеңиш Тилекматов түрмөдө отурат мисалы.
Уруларды, мына Аскар Акаевге окшогон уруларды булар унчукпай, иш козгобой, ошо ишин жабып тургандар. Ошо менен азыр Аскар Акаев Ташиев менен Садыр Жапаров кечирип койду. Бирок эл кечирген жок, элден сурап да коюшкан жок. Булар өз саясат, мындай айтканда, өзүм билем, өтүгүм төргөй элем менен, ушу менен Аскар Акаев да апапакай болуп калып кетти туугандар. Туугандар, эми кийинки 7-чи президент тандаганда, 7-чи президент тандаган. Ойлонуп тандайлар. Макулбу? Суранып кетет. Эми билимине, тарыхына, ата тегине карайлы туугандар. Мисалы мен ата тегин мен изилдеп чыксам, Садыр Жапаровдун эле ата теги кул болгон экен, Ташиевдин ата теги кул болгон экен туугандар. Мындай айтканда, Ташиевдин ата теги белгисиз туугандар. Бул мындай айтканда ата теги жок, каяктан келген эч ким билбейт. Бул барпага мындай айтканда жиен экен. Садыр Жапаровдуку буларга кул болуп, ошол Кытайга качып барып, кайта Кытайдан качып келген буларчы. Ошон үчүн булар дін канында жок хандык туугандар. Анан баягы бирип хандын урпактарыбыз болобуз деген бул просто пиар болгон туугандар. Бул жөнөкөй эле пиар болуп калды туугандар. Эми биз кыргыз элин биригип туруп, ошол Баккен жергесине барып туруп, ошол көк таш, ошол баягы Варукка бере турган жол барга, ошол жерге барышыбыз керек. Дагы ошол жерде кийим военный службадан өткөн жарандар болсо, өз ыктары менен ошол жерге постторду коюп, мыйзам чегинде ошо кирип чыккан тажик жарандарын текшерип, кайта чыгарып, ошол эки жерге пост коюлуш керек. Баягы Варуктун кирип келишине, анан Чокрукка кирип кеткан чек арада ошол жерге баягы пересечение. Себеби анклав бул Кыргызстанда bir 3-кө жакын анклав бар туугандар. Өзбекстандын Сох деген анклавы, Шахмардан, анан мына Тажикстандын ушул Варук деген анклавы. Буну кантип чечсек болот? Буну мындай кет өлчөп биргесип, мындай айтканда ойлонуп, өзүбүздүн саясатыбызды жүргүзүшүбүз керек. Себеби булар биздин Кыргызстандын ичибиздеги анклавдар. Биз бу жерде условияны биз коюшубуз керек туугандар. Тажик эмес, мына биз коюшубуз керек. Биз наоборот Тажикке чөгөлөп барып, кечирим сурап, керек болсо 44 жараныбызды садага чабып бербедикпи, тура? Ошол 44 жараныбыз боюнча да эч ким жооп бербейт. Бир чиновник жооп бере элек туугандарым. Ким жооп берди 44 жаран боюнча? Эч ким жооп бербейт. Ошол күйгөн үйлөргө ким жооп берди? Эч ким жооп бербеген. Ошол үйдөгү буюмдарды урдап чыккан мал, сөк, машина-сашиналарга ким бирөө жооп берди? Жок. Эч ким жооп берген жок туугандар. Кече деле ошол эле окуя кече деле болду. Ошол жерде үйлөр өрттөндү, үйдөгүлөрдүн урдап, буюмдарын урдап чыгып кетти. Ошого бирөө жооп берди? Жооп бербейт туугандар. Эмне үчүн? Себеби булар кайдыгер. Ошол жерде ушундай болуп туруш керек. Себеби Ташиевдин контрабандасы өтүп туруш керек. Ташиевдин бензини, соляркасы, ошол жерде наркотрафик өтүп туруш керек. Ошолорго угодо. Булар Чечен деген учурда деле мафия, ошол наркотрафик мафиясы буларга чечтирбейт туугандар. Булар чечиш үчүн ошол мафиянын деңгээлине чыгыш керек. Булар слабый. Рахман, Иманалы Рахман диктатор, Тажикстан Республикасынын диктатору деле сезет. Булар слабый экенин сезип туруп, атайын ушундай кылып атат. Biz ошончо Кыргызстан Республикасынын президенти эрк жүрөк, ыймандуу кыргыз элинин кызыкчылыгын иштеген адамды алып келгенде, азыркы 44 жараныбыздан айрылбайт болчу. Ушул чек ара маселеси көтөрүлбөйт болчу туугандар. Чек ара маселеси вообще көтөрүлбөйт болчу. Эмне үчүн ушулар келгенде ушул нерселер болуп атат? Ошол суроону өзүңүздөр берип кеттиңиздер. Себеби биздин саясатыбыз деңгээли түшүп кетти. Ача-пача көчөнүн саясаты болуп калды туугандар. Келиңиздер, маданиятты көтөрөлү дагы, саясатыбыздын деңгээлин көтөрөлү дагы, анан мына мелочь, ниже плинтуса түшпөйлү. Бизде бир мындай уровеньдер бар да туугандар. Мамлекет деңгээлде саясат жүргүзүш керек. Мамлекеттин башчылары, мыйзамсыз болсо да. Региондук саясатты жүргүзүш керек, ошол деңгээлдеги саясатты мисалы. Анан айыл саясатын жүргүзүш керек. Ошол деңгээлдеги шаардын саясатын өзүнчө жүргүзүш керек. Ошол деңгээлге түшүп кетип, эми булар элге уят болуп атат. Азыркы бизге окшогон активисттер, блогерлер азыркы мыйзамсыздарды чумосун чыгарып, уят кылып, ордуна коюп коюп атат туугандар. Ошон үчүн ушул деңгээлге түшпөш керек болчу.